Ассалому алейкум, жалпы Бөкөнбаев айылынын тургундары. Мен өзүмдү тааныштыра кетсем, Кошчиев Максат, ушу Бөкөнбаев айылынын тургуну болом. 2024-жылдын 19-февраль кечки саат 7лер чамасында мен бир тууган байкем Кошчиев Мирбек Көлбөл жайлоосунан ок атышуу куралы менен ушу бөйрөк тушуна атып алган. Ал жерде связь болгон эмес, ошол учурда аябай кар жаап, басып кеткен изиң 5 мүнөттөн кийин жабылып калган учурда болгон. Ошону менен акыркы дем күчү менен ушу 112 кызматына байланышып, 112 кызматы Тоң район Бөкөнбаев айылынын ички иштер бөлүмүнүн милиция бөлүмүнө, оорукана бөлүмүнө кайрылып, ошолор менен биргеликте барышкан. Аябай таба албай, баягы кар жаап аткан учурга байланыштуу таба албай аябай убара болушкан. Ошол учурда аябай тоңуп калган учурда болгон, табылган учурунда. Ошону менен биргеликте тез жардам кызматы менен биргеликте ушу Тоң район Бөкөнбаев айылынын хирургия бөлүмүнө алып келип, 3 сааттан ашыгыраак операция болунган. Азыркы бүгүн 21-февраль, азыркы учурда хирургия бөлүмүнөн палата бөлүмүнө которулуп, абалы туруктуу. Ошо менен эмне демекчимин, Тоң районунун ички иштер бөлүмүнөн милиция кызматкерлерине, тез жардам кызматына, ушу ооруканасына баарына терең ыраазычылык билдирип кетмекчимин. Ошо азыркы учурда абалы туруктуу.